Анан бизде бул жерде бир эки суроолор бар экен, ошол суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Бул айтат, эми муну намаз боюнча, башка боюнча деле дамылдардан сурап алсак болот, бирок ошол эле учурда эми келип калса үмүт кайтарбайлы дейбиз. Каза намазды кайсыл убакта окуш керек дейт. Каза намаз бардык убакта окуула берет. Болгону күн чыгып атканда, күн чак түштө, күн батып атканда окулунбайт. Арапа күн орозо кармаса болобу? Арапа күн качан, урматтуу бир тууганда, ким билет? Арапа качан болот? Арапа курбан айтта болот. Эртең менен аэропортто бирөө сурайт, ажик арапа качан деп, ал ойлоп атат. Эртең орозо башталгандан бир күн арапа деп ойлоп атат. Арапа бир жылда бир эле жолу болот. Арапа курбан айттан бир күн мурда болот, ал күн орозо кармаган сүннөт болот. Ажылыкка барган адам арапа күн орозо кармаса, чарчап калса анда буга бир аз макруу болот, бул болсо күчү болсо кармай берет орозону. Түшүнүктүүбү? Анткени арапа күн орозо кармаган соо көп болот. Анан эртең кокустан 6-чы май күн орозо болсо, 5-чы май арапа деген сөз жок. Орозо айт мисалы үчүн 6-чы июнь боло турган болсо, 5-чы июнь арапа деген сөз жок, урматтуу бир тууганым. Шек деген сөз бар. Түшүнүктүү жогу? Арапа деп ар күндө айта бергенде арапа эмес, алчы. Мен түшүмдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды көрдүм, жүзүн көрбөдүм. Бирок жүзүн суладым дейт. Сиз имам болуп жамаат намаз окуп жаткан жерге келип сизге айтсам, колумду сиз да жүзүңүзгө сүртүп алдыңыз дейт. Мындай кылып мен сүртүп алыппын да колумчу. Колум көк сыя же краска экен, сууга жуусам анча чыкпады. Суроо ушул көк сыя түсө эмнени түшүндүрөт? Каталарга кечирим сурайм дейт. Биринчиден пайгамбарыбыз алейхиссаламды көргөнүң анык экен, куттуктайы бизге жууп бер деп айтыш үчүн анын жүзүн көрүш шарт. Пайгамбарыбыздын түш көрдүм дегендерге аалымдар пайгамбар түш көрдү сыпаттап бер дейт эле да. Анткени пайгамбар алейхиссалам айтат, менин кебетеме шайтан кире албайт деген. Анын үчүн кебет так билишибиз керек. Пайгамбардын мурду кандай болгон, кашы кандай, көзү кирпиги кандай болгон, бети сакалы кандай болгон, китепке дал келсе, сен пайгамбар чындап көрүпсүң деп туруп, анан ага сүйүнүп салават айтабыз да. Анан жок, көрбөсө анда башка бирөө болуп калышы мүмкүн. Шайтан болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Көп чоң атаң кирип алып, эй бала мындай кыл, тигиндей кыл айта берет, урматтуу бир тууганым. Ал шайтан эле болуп калат да кээде. Ошон үчүн пайгамбардын өзүн көрсөң, анда пайгамбарды көрдүм деп бир, эгерде башка болуп жаман жака буйруса, жөн эле аузу биллахи минаш шайтан ражим деп айтып коюш керек. Эми кандай болгон күндө деле түштү жакшылыкка жорыган жакшы болот. Менин кызым 16 жашта. 4 жыл мурун кызым зоб болуп ооруган. Лечение алгандан кийин жакшы болуп калган. Ошодон кийин кулагына бирөө чакырат, колу бутунан сүйрөп чоочутат, жин чыгарчу молдолордо окуду, бирок айыкпай жатат. Сизден суранч, кеңеш бериңизчи дейт. Намаз окуйбу, жокпу кыз? Таза жүрүп намаз окуй турган болсо, мен ойлойм илешкенден калат иншаалла. Намаз окуш керек сөзсүз түрдө. Кабырды зыярат кылуу өлүмдү көп эстегиле деген бул хадис бе хадис. Кунту нахайтукум ан зыяратил кубури фазуруха фа иннаха тузаккиру бил ахира деген хадис бар. Мен силерди кабырлардан зыярат кылгандан тыйган элем, эми зыярат кылгыла, кабырлар акыретти эстетет деп, урматтуу бир тууганым. Ошо кабырды көрүш керек, барсаң ыр эстейсиң да. Падыша бол, кайырчы бол, баары бир өлүм үчүн бирдей сенин катарыңды эстейсиң кадимки. Ошон үчүн кабырга барып, азыр жаман болуп калды, жаназага кирип окуган дайындар окуран кетип калышат да. Кабырга барсаң дагы бир сооп аласың, кыйрат деген сооп. Эмне сооптун мааниси? Урматтуу бир тууган, ошол сөөктөрдү көр, өрүктөрдү көр, а мен дагы келет экен бияка деп сал бирака түшөсүң деген сөз да. Келинди ар дайым кошо алып жүрүүгө болобу дейт. Кепин, кепин. Кепиндиби? Эми кепинди даярдап койгон жакшы, анан базарга деле апарып бияка апарып жүк кылган эми кыйыныраак маселе. Эгер алыс сапар кетип атсаң, кепиниң алып алсаң бир жөн. Анан ошо кайдыркинге кадам жайга кетип атсаң деле алып алып кайрап келе берсең, анда кепин дагы кирдеп калат, өзүң дагы жүдөп каласың. Бирок кепин даяр туруш керек. Орозодо тишине пломба жасатса ооз ачылып калбайбы дейт. Ооз сырттын өкүмү. Оозуңа суу алып чайкасаң орозо бузулбайт.
Ошого тиш салдыра берсең, башка кыла берсең, андан укол салдырсаң, эч кайда бузулбайт. Болгон озго укол салганда, уколдун даамы озго келип туруп, тамактан жутуп алсаң, орозо бузулуп калуу коркунучу бар. Урматтуу бир туугандар, эртең орозо келатат, орозодо ошол эмне? Эмне отот биякта бирөө жумак айтты, тамла өзү окшойт. А, тамла мынакей. Орозо урматтуу бир туугандарым, тиш салдырган болсо, анын орозосу бузулбайт. Бирок этият болуш керек, анткени укол сайып бир нерсе болгондо арага суу кирип кете турган болсо, бузулуп калыш коркунучу бар. Бул боюнча Такый Усмандын бир тууган иниси Рафи Усманидин ошол орозону бузуучулар жөнүндө көркөм китеби бар, араб тилинде кыргызчага которгон аракет кылып атабыз, чыгып калса баарыбыз пайдаланабыз иншаалла. Куранды түшүрүп же окуп чыгып ата бабаларга багыштаса болобу же элди чакырып тамак берүү шартпы? Шарт эмес. Шарт эмес. Өзүң окуп багыштасаң боло берет. Шарт эмес. Эми элди чакырсаң, элдин бата сенин дубаң кабыл болушу даргуман, бирок элдин арасынан ойлойлар чыгып калышы мүмкүн. Ошон үчүн жакшыраак болот деген сөз болот. Урматтуу бир тууганым, эл чакырганда элдин жеген дагы садака болот деген маани. Эгер менин банктарда депозитте акчам болсо, ошол акчадан түшкөн пайызга процентке балдарымдын контрагын төлөп окутсам болобу дейт. Жок, илажы болсо берби аны. Өзүң үй бүлөң иштетпе. Эгерде сен акчаңы банкка сактабасаң жоготуп коесуң, коркосуң. Айласыз банкка сактайсың, түшкөн депозит пайдан урматтуу бир тууган өзүң иштетпе. Аны апарып башка мусулманга бер, бирок ал тамак иштетпесин. Мусулмандардын жолуна, көчөгө, көпүрөгө ошого кошуш керек болот да. Айласыз банкка сактайсың, болбосо өрттөнүп кетип үйүнө урдап кетет мисалы үчүн. А банк сага процент берет. Аны калтырсаң банк нерсе апарып казиного барат. Ошого өзүң аласың, өзүң иштетпейсиң, мусулмандардын жалпы ишине бересиң, бирок аны тамакка кошпойсуң. Нанга кошулган дрожь жөнүндө айтып бересизби? Нанга кошулган дрожь өтө зыяндуу. Бул адамдарды семиртет. Эркектердин гормондорун азайтып көбөйтөт. Ошо дрожь деген аялдар эркекте, эркектер аялдай болуп баштайт барып. Анан тукумсуздук пайда болот негизи. Ошол үчүн ачыкты деген бар илгертен, ошону пайдаланыш керек. Ошондой дрожь деген. Жайкананы канча жылдан кийин бузса болот? Акыркы өлүк көмүлгөндөн кийин 25 жылдан кийин дейбиз. Түркияда 6 жыл экен, бизде 25 жыл деп айтып атабыз. Эгер ошого муктаждык бар болсо. Мисалы үчүн тегизде жер дыйканчылык кылып, үй сала турган болсок. Анан эски кабырга жаңы маркумду көмө турган болсок, ал жыл менен эсептелинбейт, 2 жылдан кийин деле апарып көмсөк боло берет жанына. Эгер адам көмө турган болсок, бирок эксплуатация кылыш үчүн 25 жыл деп айтылат. Биздин жерлерде, а Түркияда 6 жыл, анткени ным болот экен да, тез эле чирип кетип, жанагы топурак айланып калар экен. А арабияларда 6 айдан кийин коюла берет. Анткени ошол жерде сөөктөр жок болуп кетет деп айтышат, урматтуу бир тууганым. А бизде 25 жыл деп айтылып келет. Кошунага көлөкө кылуу жөнүндө айтып бересизби? Аллах ыраазы болсун. Эгерде кошуна көлөкө болуп, ошондон кошуна зыян тарта турган болсо, көлөкөсүн алыш керек болот. Бирок пайгамбардын бир хадиси бар. Эгер сен короңго дубал тоссоң, ошол дубалыңа аркы киши навес салам деп, ошону жыгачтын бир үчүн сенин дубалыңа коем десе, сен тоскоолду кылба дейт. Бизде 1 метр нарак берак салыш керек деген эреже барго. Шарият боюнча дубалыңды тоссоң, бирөө келип жанагы навес кылам деп, мындай кылып жыгачтын бир үчүн коем десе, ошого сен эмне кылба дейт? Каршылык көрсөтпө. Бул сенин кошуна кылган жакшылыгың деген жери бар да. Анан деме ошого аракет кылыш керек. Кошунага көлөкөсү тийип, анагороту болбой кала турган болсо жакшы болбойт, айтып барыш керек болот. Бирок кошунага терезең ачык болбош керек. Чек арага салдың, терезең ачып карасаң эле тигинин короосу көрүнүп турса, бул жакшы эмес. Аны жапканга аракет кылыш керек. Аны ачып койгон аялдар көчөгө чыгат, эч нерсе чыгат, жылаңбаш болуп калышы мүмкүн. Ал үйүндө эркиндирээк жүрүш керек деген сөз болот. Жөнөкөйлүк сыпат келүү үчүн кандай амалдарды кылуу керек? Дааватка чыгып барып икрам муслим кылып дааратканы тазалаш керек. Шундай жөнөкөй болосуң, кибир кетип калат, урматтуу бир тууганым, момпосуй болуп каласың жөн элечи. Илгерки тарыйкатчылар бир чоң каазы, Садырдамдан каазы го, ушундай каазы, анан кичине кибир болуп кетиптир да. Бул киши кибир эмес, бирок ошол чоң каазы кибир болуп кетиптир. Анан устазга барыптыр, пирге барып айттыр, пир дептир, менде кибир көбөйүп кетти, кантип кетирем десе, сага кеч камал үйрөтөйүн дептир. Эмне кылам десе, бир бакан аласы, ушуга окшогон бакан аласындагы ага жаңы союлган койдун ичегисин, өпкөсүн, боорун сатасын. Бирок ушул селден чапаның менен ичегисин агызып алып сатасын, ким алат, ичмай ким алат, ичеги ким алат, ушундай деп кыйкырып сатасын. Ошентип эмне кечке чейин сатсаң, анан кечинде мен сага үйрөтөм кантип кичипейил болгонду деп.
Эми селдеси чапандар дакша түшүнүп кетип атат, асып алган, чымындар ызы чуу, жаш балдар эрчип алган, деп ичегисин тартып кое берет, башка кылат, карыны бар. Кечинде келип айттыр, мен түшүндүм сабагыңызды алдым, рахмат сизге деп. Демек адам урматтуу бир тууганым кээде өзүн коркула турган иштен амал кыла турган болсо, кибир ошон менен түшүп кала турган болот да, келип ошол жерде шипыр, келип мына батинкелерди тегизде, барып тараткынан жуусаң, кибириң жуулуп түшө бере турган болот. Адамдарга кызмат кылганды үйрөнүш керек, икрам кылганды үйрөнүш керек. Барып таксырым мешитке кел деп айтсаң, төнү бетиңе түгүрө турган болсо, кибир ошол жерде автомат түшүп кете турган болот. Ошон үчүн адамдар дааватка чакырып, адамдарга кеш кылыш керек болот. Түшүнүктүүбү? Табигат сырлары деген китепти Насаат Медиа видео аркылуу элге жеткиликтүү кылса дейт. Насаат Медиа табигат сырлары деген жакшы китеп бар. Ата энеме дуа кылып коюңуз дейт. Азан болдубу? Биздин бир көйгөйлүү маселебиз бар. Медресенин арт жагында мамлекеттик спорт залды мэрияга бербей, акелер бербей жатат. Ушул нерсеге көз карашыңыз кандай дейт? Кандай? Мамлекеттик спорт залды мэрияга бербей жатат акелер дейт. Мэрия бизге берип койгондур да, мудан эмнеге беребиз? Берген болсо бербейбиз. Аны иншаалла куруп чоңойтуп алып, дагы чоң медресе кылабыз. Иншаалла. Колго түшкөн коёнду коё берген оңорбу деген сөз бар. Ана иншаалла мынакей кениңер ачыл иштеп баштап, бүгүн кыдырып көрдүк барып. Ха, жакшы болуш үчүн иншаалла 1-2 жылда ошонун сонун кылса Бишкектен келип окуй турган болот. Аалымдарыңар бар, талабалар окуп атат, көрүп атам бардыгын. Ушул жерге 1000 адам бата турган жер бар экен, чынбы? Да? Дуа кылып турсаңар анча жанагыдай бир ичи бузуктар кенге каршы чыгып атыптыр, мына сымап комбинатка мисалы үчүн урматтуу бир тууганым. Ошол ишке түшүп кете турган болсо намаз окуган балдар келип көрдүк бардыгын. Ошол оңдолуп келсе, ошолор оңдоп берет иншаалла, ремонт кылып бардыгын, сонун кылып. Ансыз деле ар жерге мечит медресе салып көбөйтүп берип атканын көрүп атабыз. Суу чыгарганын көрүп бердик. Бул жакшылык ишке шерик болуш керек да. Таавану алал бирри ва таква. Жакшылык ишке таквалыкка жардам бергиле бири бириңерге. Вала таавану алал исми вал удван. Душмандыкка күнөө ишке бири бириңерге жардам бербегиле деген эмне урматтуу бир тууганым сөз бар. Мына бүтүрүп коёюн, ошо менен кирип кетебиз азыр урматтуу бир тууганым. Кара балтада эжем кара балт намаз Куран окуган кара балтада бир эжени Иса пайгамбарга сыйын деп зордукка күбөгө өткөргөн ал эженин ниет Аллахка сыйын эле болгон. Өздөрүнчө башын кармап Иса пайгамбарга сыйын деген кантип ислам динине кечирим сурайт. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расуллах бардыгы бүт иншааллах урматтуу бир тууганым. Орозого чейинки 3 күндү Арапа күнү менен кошо орозо тутса болобу? Эгерде сиз дайыма нафил орозо кармап, мисалы үчүн ар дүйшөмбү, бейшемби кармап келсеңиз, ошол орозонун астына түшкөн болсо кармап кете бересиз. Анан орозо менен ишиңиз жок жүргөн болсоңуз кармабаңыз. Менин күйөөм алып качып кеткенде атам мени хак эткен дейт. Ошондон бери мамилебиз үзүлдү. Кандай кылып мамилебизди оңдосом болот? Апам жок дейт. Ак эткен дейт да. Эми барып келе бериңиз. Бара бересиз, уршат кайра келе бересиз. Көтөрүп барып кайра келе бересиз, тамак ашты. Жарым киле набат, 2 киле 2 алма, 2 нан түйүп алып бара бересиз, кайра келе бересиз. Дуа кыласыз иншаалла. Эмне кыласыз эми? Мен гусул же дарат алган учурумда сууну өтө көп иштетемин. Анан шашпай акырын алам. Тез-тез шашып алсам көңүлүм болбойт. Чала толук эмес алгандай эле болом, денемде кургак жер калып калгандай эле болот, бирок сууну аз иштетиш керек экендигин билем. Аллах Таала ысырап керчиликти жактырбайт, бирок күмөн кала берет, күмөн болууда арам деп уккам, ошого эмне кылсам болот дейт. Сен аузу биллахи минаш шайтан ражим деп 3 жака түкүрүшүң керек. Сенде оору касал бар, васфаса сенде. Васфаса. Биз бирөөнү тааныйт элек, таарат алып бүтүп, кайра таарат алып бүтүп, таарат алып отуруп, пешим калып асырга жетип калат эле. Шайтан васфаса кылат буларгачы. Шайтан дароо арак иштебейт да. Шайтан сен жакшы көргөн жолдон келет да. Ушундай азыр билесиз бар болсо бирөөлөр таарат алып бүтүп, дөнө кайра таарат алат, түшүнтүпчү. Бүтүп кайра таарат алат, пешинге даратылып атканда, бул пешин эмес, асир бүтөйүн деп калат. Ошон үчүн эмне кылыш керек? Аузу биллахи мина шайтанын. Пайгамбар үйрөткөн бизге бир нерсени. Истинжа кылганда чыксаң зайран чыгып кеткендей боло берет го. Истинжа кылганда суудан алып туруп ыштаныңа чачып кой кимтипте кичине дейт. Кийин карасаң суу турган болсо баягы суу деп оюң ордуна келип калат дейт да. Болсо кайра чыга берет.
Анан бирөө намаз окуп жел чыгып кетти дей берет да. Шайтан васваса кылат. Же үнүн конкретно угушуң керек. Же жетим мурдуңа келиш керек. Жыты келбесе үнүн укпасаң осурган жоксуң деген сөз деп хадисте келет. Бул эми айтпаса көрөт бирөө, бирок хадис ушундай да. Ошого шайтандын васвасасына моюн бербеш керек. Аузу биллахи мине шайтан наражим деп сол жака түкүрүш керек. Аялым жакында төрөйт, уул же кыз төрөсө балам ат коюп бересизби сураныч устаз дейт. Уул төрөсө Абдулла кой, кыз төрөсө Сундус кой. Сундус. Сууны дуусу Сундус. Куранда келет Сундусу ва истабрак деп. Живек деген, бейиштеги живек. Сундус кой, ха? Адам өткөндө 75 ташка, ар бир жашык ташка 1000 жолудан ла илаха иллаллах келмесин айтып, дем салдырып, мурда менен кошуп кабырга коюлат экен. Кабыр ичин таш койгон туура эмес. Өзү ар ким тирүүсүндө айтып алыш керек, келмени көп айтыш керек да, көп айтыш керек. 75 миң, 80 миң, 100 миң айтып берет, кандай миллион айт мисалы үчүн. Анан өзүң өзүң багышталып кала берет. Анан өлүп калсаң айлар жок, эмне кылышты билбейбиз, же мороженое жебейсиң, өлүп калдың, же көйнөк кийбейсиң, же штан кийип өлүксүң өзүң, эмне кылабыз? Анан калемеден көп айтсаң багыштап коебуз да. Эми таш далил болсун деген сөз. Болбосо таш деле шарт эмес, убакыт болду окшойт. Мухаммад Дамбылда таанысыңар, ушердик болот бул киши. Асан ажы Борбордук мечитте Садыр Дамбылдын орун басары, экөө эки жакта орун басары. Анан казылар чоң адамдар эки адам коштоп келеткен ушинтип. Анан Дамбыла бир дуа кылсаңыз иншаалла жериңиз өзүңүздүкү. Дуа кылыңыз Дамбыла. Мына Дамбыла. Бисмилла. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين برحمتك